Gündün manilüü jaŋlıktar menen tanıştırıp bugün programmasa studiyada men Timur Vladislav salmatsızlar ba. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışıp alıñızdar. Atamekin partiyasının lideri Ömürbek Tekebayev tarapdaştarın aldıdagı referendumda parlamentarizmge ügüttöögö çakırdı. Шайлоого үгүт иштери учурунда коомчулуктун бүйүрүн кызыткан окуялар дайыма болуп келет. Азыркы учурдагы шайлоо процесси дагы андай кызыктардан коргалган жок. Борборгалаада абанын кескин булганышынан улам кооптонуу пайда болду. Бүгүн баш калаа Бишкекте жаш активисттер абанын булганышына каршы жөө жүрүшкө чыгышты. Atamekin partiyasının lideri Ömürbek Tekebayev partiyalaştarına kayrılıp 10 yanvarga dayındalgan referendumda eldi parlamentarizmge ügüttöögö çakırdı. Bol tuuralu al 17 dekabrda Facebook'a jazdı. Урматтуу партиянын мүчөлөрү, партиянын атынан сиздерге мыйзамсыз жарыялансы дагы, ушул референдумда парламенттик республиканы колдоп добуш гана бербестен, башка адамдарды дагы үгүттөп, парламенттик республика үчүн күрөш жүргүзүшүңөрдү суранам. Текебаев ошондой эле президенттик шайлоодо кимге добуш бериш керек экенин партия мүчөлөрү өзү тандай турганын, бирок добуш берип жатканда партиянын идеологиялык көз карашын унутпаш керек экендигин айтты. Президенттикке талапкерлер үгүт иштерин баштады. Шайлоо кампаниясы кызык болоору белгилүү. Анткен менен кызыткандар дагы чыгууда. Бул жолу Садыр Жапаровтун үгүт ишиндеги ага жасалып жаткан кээ бир кызыкта иштер тууралуу айтып беребиз. Президенттик шайлоонун үгүт иштерине старт берилип, кыргызстандыктарга бир айлык бекер шоу башталды. 15 октябрда жалпы Кыргызстан, айрыкча Борборгала Садыр Жапаровтун сүрөтүлүнген баннерлерге толду. Шайлоо фондунан акча коротуу боюнча дагы Жапаров эч кимди караандаткыдай эмес. Башкы талапкер аталып жаткан Жапаровтун эл менен жолугушуусундагы адаттан тыш дагы көрүнүштөр болуп кетүүдө. Таластан башталган сапар айтылуу кызыл килем менен эсте калды. Буга чейинки бийлик тушунда Ош облусунун чиновниктери талаадагы буудай талаасына барып сүйлөсө дагы астына килем төшөтүп алары талкууга сынгалынчо. Таластыктар бул жолу алардан ашып түшүп Садыр Жапаровтун жолуна кызыл килем төшөдү. Бул көрүнүштү соцтармак колдонуучулары таластыктар фасоль айдаса пахта чыгыптыр деп тамашага салышууда. Садыр Жапаровтун кийинки сапары Жалал-Абадта уланды. Жалал-Абаддыктар таластыктардан кем калбайлы дегенби, айтор ат мингизип, суусар тебетей кийгизип чепкен жапта. Бирок акырында көп эле жерде мынтип жүрүшпөйбү. Өзгөчөлөнүп коёлу дешти окшойт, аттан озунуп алдыга чуркап алгандар дагы болду. Мындай кадрды бир жерден көргөндөй болгон соцтармак колдонуучулары дароо таап чыкты. Ова, Түндүк Корея президентинин жансакчылары машина менен кошо чуркаганы бар. Анан албетте Түркменстан башчысы дагы бар эмеспи? Жалал-Абаддыктардын аттын астына чуркап алышынан кийин Жапаровко кошомат кылуунун андан мыкты жолун ойлоп табуу кыйын эле. Бирок табылды. Аны алабукалык эки киши тапкан. Ал экөө жалпы алабукалыктардын атынан Садыр Жапаровту түбөлүк лидер деп тааный турганын жарыялашты. Өзүн блогер деп атаган жарандык активист Тилекмат Куренов баштаган бир нече адам 18 декабрда баш калаа Бишкектеги Ала Тоо аянтына жетим тоону чет элдик ишкерлерге колдонууга бербөөнү талап кылып акцияга чыкты. Алар бийликтен кен жайгашкан тоону эл үчүн иштетүүнү суранышууда. Акцияны уюштурган Куренов жетим тоону коргоо боюнча атайын кыймыл түзүп, төрага шайлай турганын Facebook'тагы баракчасындагы түз эфиринде билдирди. Биздин максат жетим тоонун бир да ташы, куму коро болсун, келечек муунга жаратылышты бузбай сактап берели деп жатабыз деди ал.
Садыр Жапаров премьер-министр болуп турганда уюштурган басмасөз жыйындарынын биринде жетим тоодо 50 миллиард тоннадай темир кени бар экендигин белгилеп, аны чийкизат түрүндө сатса, анын эсебинен бир жылда 1 миллиард долларды төлөсө болорун билдирген. Коомдук саясий чөйрөдө жетим тоодогу темиргенин тышкы карыздардан кутулуш үчүн өкмөт кошуна мамлекетке берет экен деген күдүк кептер көптөн бери айтылып келет. 18 декабрда башкала Бишкекте жаш активисттер абанын булганышына каршы жөө жүрүшкө чыгышты. Шаарды тазалоого кеч эмес, дем алгым келет деген плакаттарды көтөргөн ондогон улан кыздар темир жол вокзалынан Алатоо аянтына чейин барышты. Акцияны уюштуруучулар бийлик менен коомчулуктун назарын шаардагы абанын булганышына бурууга аракет кылып жаткандыгын айтышты. 16 декабрда абанын булганышына байланыштуу маселе жогорку кеңеште өкмөт мүчөлөрү менен чогуу талкууланып, бир нече себептери аталган. Негизги себептердин башында сапатсыз автоунаалардан чыккан уулуу заттар, шаардагы 47 жаңы конуштун көмүр менен жылытылышы жана жылуулук электр борборунан чыккан түтүн турат. ЮНЕСКО Кыргыз элинин тогуз коргоолоюнун адамзаттык материалдык эмес маданий мурастарынын тизмесине кошту. 17 декабрда Ямайкада уюмдун өкмөт аралык комитетинин сессиясында ушундай чечим кабыл алынды. ЮНЕСКОнун сайтындагы маалыматка караганда тогуз коргоол, тогуз кумалак жана мангала өңдүү салттуу интеллектуалдык элдик оюндарда Кыргызстан, Казакстан жана Түркия чогуу сунуш кылган. Материалдык эмес мурастарды коргоо боюнча өкмөт аралык комитеттин жыйыны жылына бир жолу болот. Курамына 24 мамлекеттин өкүлдөрү кирет. Бул жолку 5 күндүк сессия 14 декабрда башталган. Тизмеге кошуу үчүн комитетке ар башка мамлекеттерден 32 түрдүү элдик өнөр жана буюмдар сунуш кылынды. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин Кадамжай райондук башкармалыгынын кызматкерлери 2 күндөн бери жумушка чыкпай башкармалыктын жетекчисине нааразылык билдирип турушат. Башкармалыкта 29 кызматкер болсо, анын 26-сы жумуштан кетүү боюнча жалпы арыз жазгандыгын айтышууда. 2019 жылы жумушта кетирген кемчиликтери үчүн деген жүйө менен кызматынан четтетилишин мыйзамсыз деп соттун чечими менен 17 декабрда кайрадан жумушка дайындалган жетекчиси Гүлбарчын Осмоновага эмгек жамаат нааразылык билдирип жатат. Башкармалыктын кызматкерлери министрликке, өкмөткө жана жогорку кеңешке маселени чечип берүүнү өтүнүп кайрылышкан. Азырынча кайрылууга жооп бериле элек. Нааразы болгон жамаат менен Кадамжай районунун акиминин милдетин аткаруучу Абдыманап Жакбаров жолугушуп, маселени министрлик чечээрин, жамааттын талабын жеткирээрин айтып таратты. Нааразылыкка чыккан эмгек жамааты болсо, башкармалыктын жетекчиси жумуштан кетмейинче ишке чыкпай тургандыгын билдирүүдө. Милициянын кайгуул кызматынын издөө бөлүмү коопсуз шаардан келген 500 000 сомдук айыппулду төлөбөй жүргөн айдоочуну кармады. Бул тууралуу аталган органдан маалымат кызматы билдирди. Бул кайрылуу чыгары менен атайын издөө иш-чаралары жүргүзүлүп, Кант шаарынан аталган автоунааны айдап жүргөн 26 жаштагы СС аттуу жаран милиция бөлүмүнө алынып келинди. Тактоо учурунда ал 2017 жылы башка жарандан сатып алып, өзүнө каттоо максатында автоунаанын мыйзамдуу ээсин таап, өткөрүп алууга аракет кылгандыгын түшүндүрдү. Ошондой эле айдоочу жакында эле машинаны бузуп, унаа тетиги катарында сатып жибергендигин айтты деп айтылат маалыматта. Эске салсак, коопсуз шаардын алкагында айыпка жыгылган Бишкек шаарынын тургуну Данияр Абдыжапаровко жалпы 230 айыппул кагазы келген, бирок ал унаасын мындан 8 жыл мурун сатып жибергендигин билдирген болчу. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.